Kırgız yeri uransız. Kırgız yeri uransız. Kırgız yeri uransız. Уран кенинин иштетилишине каршы чыккандар алгач ак үйдүн алдына чогулушту. Бирок тартип сакчылары бул стратегиялык объекттин алдына акция өткөрүүгө болбойт дегенден кийин нааразы тарап Аланто аянтындагы Манас айкелинин алдына өтүштү. Митингди кайсы тарап өткөрүп жатканын айтуу кыйын. Себеби жөнөкөй жарандардан тарта активист, депутат, саясатчыларга чейин жүрүштү. Анында митингчилер келген убакта тазалыктын кызматкерлери аянттагы гранитти жышып жууп жаткандыктан айтор баары аралашып кетти. Акцияга чыккандар өлкөдөгү уран иштетүүгө берилген бардык лицензиялар чакыртылып алынсын деген талап коюшту. Эске салсак, кечээ эле Кызыл Омпол кени боюнча Кыргызстандагы Евразия компаниясына берилген лицензия кайтарылып алынып, кенди иштетүүгө тыюу салынган болчу. Экологтор мындай болбогон учурда бул радиоактивдүү металдын адамдын саламаттыгына жана экологияга тийгизген терс таасири өтө коркунучтуу болмок дешет. Вообще тийбеш керек андай месторожениени. Анан организмге кандай таасири болот? Биринчиден ал бүт клетканы поражать этет. Общий клеточный яд деп коет, токсичный. Үчүнчүдөн ал в первую очередь на почки действует, анан ДНК, дезоксирибонуклеиновая кислота, анан на нервную систему, на кровотворную систему, кандын составы өзгөрүлөт. Онкологический рак оорулары көбөйөт, анан аномалий плода көбөйөт. Митингке чыккандар уран казуу жаатында канча уруксаат кагазы берилгени тууралуу өкмөт маалымат берсин дешет. Чынында эле ал канча экени тууралуу так маалымат эч кимде жок экен. Өлкөдө уу калдыктарын сактоочу 92 жай бар экенин эске алганда ал көрсөткүч бир топ эле. Кана фейсбукта алып атырлар, кана ошол жерде жазып аткандар. Жок, мына силер гана келдиңер. Ниети таза, чынчыл, адилеттүү адамдар келдиңер. Кызыл Омполду көрдүңөр, эки сусаттагыч. Уранды алган баштагандан баштап, флотационный машина деген ооруп калды. Бул чалгындоо иштер болгондо, биздин калкка келген бул өзүнчө кайгыда. Экинчиден шурп болот. Но толуканду урпактарыбызга зыян ал. Вышли, потому что это проблема, проблема большая, проблема, которая касается каждого кыргызстанца. Митинг болуп жаткан маалда анча алыс эмес жерде эле тегерек үстөл болуп, андагы активисттер учурунда Кызыл Омпол кенин иштетүүгө уруксаат берген аткаминерлерди кылмыш жазасына тартууну талап кылышты. Ошондой эле лицензияны алып, геологиялык чалгындоолорду баштаган компания материалдык жана моралдык компенсация төлөп берсин дешет. Кайсы чиновник берсе ошол лицензияны, ошону деген ал деген жоопко тартылыш керек. Коррупционер жазылаш керек, ким берсе. Ошол убактада СБК турду эле, парламенттин эме фракциясынын чоң уюму болуп, коалициянын ичинде. Алар формировать этти эле жана эмени түзгөндө өкмөттүн нэмелерин. Ошолор түмө СДПК партиясы жоопко тартылыш керек да. Кайсы СДПК партиясы? Ошол азыркы СДПК. Кайсы ошол мурунду ошо кайсы турса ошонусу СДПК турса, кайсы по имени азыр белгилебейт азыр ким. Зилдаевдин фамилиясы чыкты, например, да. Ошол жоопко тартылыш керек да. Май уран казыш деген бул булочка намышыргандай эмес да, чынбы? Анын юристи болот. Кыргызстан келердин астында эмне закондор бар экен, кандай закондор бар, кандай иштелет, ошонун баарын тең келип команда кетип, полностью команда изичүү этет. Андан кийин бирөө болсо, кой бул болбойт деп чыгып кетиш керек болчу да. За то, чтобы закрыть это месторождение, во-первых. Во-вторых, чтобы мы могли привести к уголовной ответственности тех людей и тех чиновников, которые непосредственно были задействованы в этом процессе. Биз азыр уран эле дебей, биз бардык кен казууларына каршы болушубуз керек. Ал арада нааразычылык акциясына чыккандардын ортосунда тирешүү чыгып кетти. Айрымдары митингке келип сөз сүйлөгүсү келген экс-депутат Равшан Жээнбековго микрофон бербей коюшту. Ушундай эле абал эл өкүлү Алмамбет Шыкмаматов менен да кайталанып, анда келгендер парламентарий уранга тыюу салган даяр мыйзам менен келгенде гана сүйлөйт деген шарт коюшту. Эбакай кетип кал, алдыңы кетей, эмне үчүн кылбай кетип калгым деп. Ал түтүнө кетип калгым деп. Азыр түтүп салат такыр эле. Уят деген болуш керек да кичине. Эй, жол атпай. Аны ким чакырды эй? Лидери болуп сиз колдоп бересизби ошону? Ошол законопроектти. Өкөз жаздык, түшүнүп атасызбы? Алтынбек Сулайманов өкөз жазып кечээ парламентте жазган это жазган. Вы продвигаете согласный депутат должны поднять. Закрепить должны как закон. Тоушка коёбуз, өткөрөбүз. А то мы написали.
Мындан көөтпөй митинг аяктап, анын соңунда чогулгандар Урангенин газууга каршы бир топ чакырыктарды жапырт айтып жатышты. Урансыз келечек! Урансыз келечек! Мы против Урана! Мы против Урана! Акмарал Сабатар, Александр Симонов, НТС.